Жооп берсин, ооба. Биз деле мына Мен айтайын деген оюңуз бар. Мен эми бул жерде жабабыз, ар кандай мына аренда алдык, палан кылдык, түкүн кылдык деп атышпайбы. Мен иштегениме 21 жыл болду, өмүрүм ушул жерде өтүптү. Эми пенсияга чыгышым керек. Анан бул жерде трудовой ачылбаса, башка кылбаса, бизге деле керек да баардык нерсе. Мына жерде менин үйүм бар Тамтайга. Эмнеге трудовой жок Эже. иштеп атат? Жок. Бүт. Ушундай туралы биз жаңы жылдын алдында, мен эчтекеден коркпойм, мен бир кудайдан корком. Кат алып алып, президентке бардык, УКМКга бардык, мына балага барып жолугуп, анан кийин ушунун сөзү менен биз кайтып келе бергенбиз. Мен сени укпайм, ошол укпайм. Мен иштегениме 21 жыл болду, өмүрүм ушул жерде өттү менимчи. Мына эми Айдил айтып койчу. Кайрылганбыз. Мына балага барган, бул айткан: жаңы жылдан күтүп туруңуздар, жаңы жылдан чечилет, мынтет деген. Биз Сиздер трудовой негизде иштеш керек, э? Эми бизге деле трудовой керек да. Мен пенсияга чыксам, эмне, баклажка менен салфаны көрсөтөмбү? Мына жердеги шишка болуп тойгон байлардычы. Мына мен иштегениме 21 жыл болуп, Талай менен Райханды байыттык, андан башканы көргөн жокмун мен. Талай менен Райхан ким? Мурун ушинтип прем кылып алган бергенчи, акчасы көптөр келет да. Могу жерде иштегендер ит бекер иштейбиз бизчи, бесплатно иштейбиз. Кыскасы, биз деле көбүрөөк акча топтоп, биз деле жашообузду оңдосок. Менин үйүмдү азыр кирип көргүлө. Мен ушул Райхандан сатып алгам 100 миңди. Мен 2 жыл дегенде таап кутулдум. 100 миңге алгам эмне тамтайган үйдү. Могул жердеби? Могу жерде ылдыйдан түшкөн. Кааласаңар, тарткыла. Мен эчтекеден коркпойм, бир Алладан корком. Мен иштеген эмгегимди сурашым керек да. Эмгегимди сурасам, мен эмне деди? Мен 10 үйүм бар, 20 үйүм бар, менин жашоом жетет, сен кимсиң деди. Мен адаммын. Мен 2 жылдан бери Райхан айтып атабы ошентип? кездеген иштегенмин мен. Райхан айтып атабы? Райхан айтканда мага жайында 2 сом көтөрүп койбойсуң ценаны десе. Канчадан бересиздер сиздер негизи? Көтөрүлдү, Канча сомдон көтөрүлдү. табасыздар? Эми мен, мисалы үчүн, азыр картайып калдым, мен 300дөн, 400дөн табам. Ал бале болбойт, мына кымбатчылык болгондо. Канча саатта табасыз? А? Канча саатта табасыз? Эми кечке. Кечки 300. Ооба, 300-400 сом. Ол акча эмес да. Анан арзан алса, ошондой болот да. Кымбатыраак сатсак, бизге деле түзүгүрөөк акча болмок да. Баклажканы, пластикти, бүт баарын. Ар бири арзан алса, төмөн баада. Ошон үчүн байыйын деп эле бу жерге баардыгы эле акчасы барлар тыгыла берет да. Эгер байыбаса, ким келет? Мен, мисалы үчүн, экинчи жыл иштегенде, 2006га чейин мындай болгон эмес. Ар ким товарды ар кандайлар алчу. Кийин байыган, акча көбөйдү да. Бирөө эле калды. Азыр бирөө иши кылып ат салышкандар көп да бу жердечи. Жанагындай тендер ойлонот дейт. Тендерди өмүрү уккан эмесмин мен. Мына билем, мен мына тетиги вагондо турган экинчи жыл келгенмин. Мен балдарым мынандай мынандай балына келгенмин. Канча жаштасыз? Мен азыр 58демин. Анан пенсияга чыгышым керек. Эмне кылышым керек? Эчтеке жок. Анан пенсияга кайсы нерсени күтөм? Трудовойум болбосо, башкам болбосо, мага деле кыйын да, мага деле кыйын да. Мага окшогондор толуп атат. Эже, угуп коюңузчу. Бала чакалуулар, жесир аялдар. Бул жерде жыргагандар жүргөн жок, жалаң эптеп жамбагайын дегендер жүрөт. Жыргагандар жатат, турат особняк үйлөрдө. Менин үйүм көргүн азыр. Мен ошол үйдү 2 жыл дегенде кутулдум, ушу свалкада тырмалап жүрүп. Мына жерде түшкөн эле үй. Мэрия. Азыр кетип жатып көрөбүз. Кымбат, кымбат. Кымбатыраак алса, бизге деле жакшы да. Эми эмелер айтылды, чынында миллион төгүлөт арендага. Мынакей, бул жерде иштеп аткандарга жилетинин, маскасын, колбагын бүт таратып берип атат. Пластикти кымбатыраак Эми эле берип алган. атасыңар, эми эле. Эже, быйыл берип. Туурасын эле айтам, эми эле берип атасың. 2 сылтан чечип алып жүрүшкөн. Мен туурасын айтам. Эми кой турбайсызбы? Мен кудайдан корком. Эже, трудовой ачылат, мына документ турат, ошого толтуруп. Документтерни болсун деп требовать этип атабыз. Берип Кымбатыраак атпайбызбы? алсын деп атабыз биз. Ошону. Биз дагы жыргап байлычы, байга окшогон байыган үчүн акырайынып коюп атат. Бизди кайтарабы буларчы? Ондой экен, семьяңар менен келип иштегиле, биз катары ошондо билесиңер. Семьясы менен келип иштесин, туура айтып атамбы? Иштегиле, биз катары товар топтогула, биздин үстүбүздөн байыбай. Эже. Мен айтчуму, айттым, болду.